Кыргызстанда бүгүн 37 адамдан коронавирус аныкталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Алардын ичинде Бишкекте 6 киши, Нарында 21, Ошто 6 адам бар. Мындан тышкары бир киши Соль Илецкден келсе, дагы 3 Санкт-Петербург шаарынан келген мекендеш. Жаңы учурдун арасында 3 медицина кызматкери да бар. Ушуну менен коронавирус жуктуруп алгандардын жалпы саны 1350 адамга жетти. Чеченстандын башчысы Рамзан Кадыров коронавируска шектелип ооруканага жаткырылды. Бул тууралуу Борбор Азиянын жаңылыктар кызматы кабарлады. Азырынча бул маалыматты расмий органдар ырастай элек. Интерфакс Рамзан Кадыров учак менен Москвадагы ооруканалардын бирине жеткирилгенин жазды. Кадыров коронавируска шектелип жатат, азыр ал медиктердин көзөмөлүндө деп билдирди. Базанын маалыматына караганда Кадыровдун өпкөсү сезгенген. Республикада коменданттык саат киргизилип, коомдук транспорттор токтогон. Мындан тышкары Орусиянын башка облустарынан адамдардын келүүсүнө тыюу салынган. Коронавируска каршы күрөш боюнча ыкчам штабтын маалыматы боюнча Чеченстанда 1000ден ашык кишинин коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Кыргызстанда 1 июлдан тартып патрульдук милиция Бишкектен тышкары бир нече шаарда да иштей баштайт. 21 майда өкмөттүн басма сөз кызматы билдиргендей, премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев коомдук тартипти жана жол коопсуздугун камсыздоо боюнча чечимге кол койду. Ага ылайык, Ички иштер министрлигинин жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо бөлүмдөрүнүн жана облустук милициянын патрульдук күзөт кызматтарынын ыйгарым укуктары административдик аймактарда түзүлүүчү патрульдук кызматтарга өткөрүлүп берилет. 1 июлдан тартып аймактарда ишке киргизүү пландалып жаткан патрульдук милиция коомдук тартипке да жол коопсуздугуна да көз салат. Ал жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо башкармалыгына баш ийет. 21 майда парламент башкы прокурордун отчетун карап жаткан сессияда депутат Зиядин Жамалдинов камактагы экс-депутат Каныбек Осмоналиевдин бөгөт чарасын үй камагына алмаштырууну сунуштады. Жамалдинов Осмоналиев митингке модератор гана болгонун белгиледи. Депутатка башкы прокурор Өткөрбек Жамшетов Осмоналиев боюнча тергөө жүрүп жатканын, материалдар боюнча анын бөгөт чарасын өзгөртүүгө негиз жок экенин айтты. Парламенттин мурдагы депутаты Каныбек Осмоналиев 2 марттагы окуя боюнча кылмыш жаза кодексинин 39 жана 309 беренеси бийликти күч менен басып алууга аракеттенүү менен козголгон кылмыш ишинде башкы фигуранттардын бири. Учурда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагында. Бүгүн 22 майда өкмөттүк эмес уюмдардын ишмердүүлүгүн көзөмөлдөөгө багытталган мыйзам долбоору боюнча парламенттик талкуу өткөнү жатат. Укук коргоочулар талкуу карантин режимине карабастан өткөрүлө турганын сынга алышууда. Буга чейин Бириккен Улуттар Уюмунун Кыргызстандагы туруктуу координатордун өкүлчүлүгү Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабековго вербалдык нота жиберип, өкмөттүк эмес уюмдардын ишмердүүлүгүн көзөмөлдөөгө багытталган мыйзам долбоору боюнча позициясын билдирди. Нотада бул демилге жаранды коом өкүлдөрүн, парламент мүчөлөрүн жана эл аралык коомчулукту тынчсыздандырып жатканы белгиленген. Кыргызстанда АКШ доллары арзандады. Америка доллары коммерциялык банктарда жана акча алмаштыруучу жайларда 74-75 сомдон сатылууда. Улуттук банктын номиналдык курсу 21 майга карата 1 доллар үчүн 75.16 сомду түзөт. Ошентип бүгүнкү күнгө карата доллар 1-2 сом арзандаган. Белле кетсек, АКШ доллары март айында кескин кымбаттап 69.9 сомдон 83 сомго чейин жеткен. Доллардын кымбатташы мунайга болгон баанын арзандашы жана пандемияга байланыштуу болгон. Акырындык менен сомдун курсу көтөрүлүп, бүгүнкү күнгө карата 1 доллар 74 сомду түздү. Музей кызматкерлеринин эмгек акысы 80% жогорулатылды. Тиешелүү буйрукка премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев кол койду. Өкмөт тараткан маалыматка ылайык, мындай чечим маданият жана искусство тармагында иштеген кызматкерлердин эмгек шарттарын жакшыртуу максатында кабыл алынган. Ал үчүн маданият, маалымат жана туризм министрлигинин бюджетинде 15.480.000 сом каралды. Ушундай эле 80% эмгек акыны жогорулатуу улуттук макамы бар мекемелердики көтөрүлгөн. Министрлик тарабынан 28 музей каржыланат. Кыргызстанда жалпы 58 мамлекеттик музей бар. Памирден келген кыргыздар үчүн үйлөрдүн курулушу Ош облусунун Алай районуна караштуу Талды суу айылында башталды. Бул тууралуу өкмөттүн Оштогу өкүлчүлүгү билдирди. Курулуш иштери менен өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев таанышты. Өкүлчүлүктүн маалыматына караганда турак жай үчүн казынадан 10 миллион сом каражат бөлүнгөн. Өткөн жылдын аягында Ооганстандан 10 үй бүлө өз демилгеси менен көчүп келген. Алар Сары Могул айылындагы эски мектептин имаратына жайгаштырылган. Жергиликтүү бийлик боордошторду тамак аш, отун менен камсыз кылып жатат.
Өзбекстанның президенті Шавкат Мирзиёев Рамазан айының аяқтағанына байланышты қылғанына өкініп, тура жолға түшкен қамақтағыларға ұрайын беру туралы жарлыққа қол қойды. Ағалайық 258 кешіге ұрайын беріле, таларын ішінен 16 жаран негізге жазадан толығымен бошотылса, 101-і мөнетінің мұрда шартты еркіндікке шығады. Мұндан тышқары 24 адамдың жазасы жеңілдетіліп, 117 кешінен жаза мөнеті қысқартылады. Мунапысқа иленгендердің арасында 60 жаштан ашқан 7 еркек жана 1 аял, чет өлкөлүк 7 жаран жана тыюу салынган уюмдардын ишмердүүлүгүнө катышкандыгы үчүн соттолгон 164 адам бар. Кошмо Штаттарда 20 майдан тартып ачык террасасы бар ресторандар иштей баштады, бирок үстөлдөр ортосунда 2 метрлик аралык сакталышы зарыл. Айрым тамактануучу жайлардын жетекчилери кызматкерлеринин дене табын текшергенден кийин гана жумушка киргизүүдө. Коронавирустан катуу жабыркаган Нью-Йорк штаты 21 майдан баштап 10 кишиден ашпаган диний жыйындарга жана үйлөнүү пөттөрүнө уруксат берди. Бирок катышуучулардын баары бет каптагынып ортодогу аралыкты сакташы керек. АКШ-дагы 50 штаттын баары жарым-жартылай ачыла баштады. Кошумчалай кетсек, АКШ-да коронавирус 1,5 миллиондон ашык адамга жугуп, илдеттен 93 миңден көп киши көз жумду. Ички иштер министрлиги жазуучулар союзу менен биргеликте милициянын эмгегин, түйшүгүн жана коомдогу ордун чагылдырган чыгармаларга бир ырдын сынага тоо конкурс жарыялады. Бул тууралуу министрликтин маалымат кызматы маалымдады. Ага ылайык чыгармалар ушул жылдын 15 октябрына чейин кабыл алынып, жыйынтыгы 7 ноябрда чыгарылат. Жеңүүчүлөргө байкелүү сыйлыктар тапшырылмакчы. Сынакка жиберилген ыр мурда эч жерде жарыяланбаган конкурсга гана арналып жазылган чыгарма болушу шарт. Ошондой эле катышуучулардын жаш курагы боюнча чектөөлөр жок экендиги эскертилди. Жогорку кеңештин 20 майдагы отурумунда депутат Жанар Акаев байланыш боюнча мамлекеттик агенттиктеги жыштык сатууга байланышкан коррупция маселесин козгоду. Ал премьер-министр Мухаметкалый Абылгазиев буга катышы жок экенин далилдесин деген талабын койду. Бул жерде абдан ири сумма жөнүндө сөз болуп атат. Ошондуктан премьер-министр Мухаметкалый Абылгазиев өзүнүн бул ишке катыштыгы жок экенин сөзсүз далилдеш керек. Бул премьер-министрге чоң жардам болот. Эгерде катыштыгы болсо, ал түздөн түз тез арада жооп бериши керек. Азыркы премьер-министрдин тушунда аталган 200 мегагерц жыштык 700 сомго сатылган. Алимит Темирсариев премьер-министр болуп турганда 15 мегагерц жыштык аукцион аркылуу 25 миллион долларга сатылганын мисал келтирди. Байланыш агенттигинин өкмөткө жазган жашыруун катында бул келишим мамлекеттик кызыкчылыкка каршы келет деген бүтүмүн көргөздү. Мына менде азыр мамлекеттик жана комитеттин байланыш боюнча каты турат. Жашыруун каты. Ошол убакта өкмөткө жазып атат. Бул келишим переоформление мамлекеттик кызыкчылыкка каршы келет. Бул жерде бюджетке миллиарддаган акча зыян келет. Биз бул 200 мегагерттен бюджеттин чоң кемтигин толтурсак болот. Ошон үчүн биз мындай кадамга барбашыбыз керек деп мына ушундай бил убагында мына ДСП кат менен берип атат. Ал эми өкмөт байланыш тармагындагы мыйзам бузууга премьер-министрдин тиешеси жок деген жообун бетке кармоодо. Мамлекеттик технологиялар байланыш комитети жыштыктарды тендерге конкурска чыгарыш үчүн өкмөт башчынын токтому менен уруксат алат. Премьер-министрдин буйругу жок болсо, байланыш комитети эч нерсе кыла албайт. Ал өкмөт башчынын уруксаты жок берилбейт. Мен оюмча бул жерде эми тартип коргоо органдары көбүнчө ушул өкмөттүн куласында болгондуктан бул жерде көз карансыз депутаттык комиссия түзүлсө же коомдук комиссия түзүлсө ошолор бир чындыгына жетип чыгат эле. Негизи мындай учурларда көбүнчө депутаттык комиссия түзүлүп алар ошол иштин чын төгүнө жетет. 200 мегагерцти айткандан уяласында 700 сомго сатылып кеткен. 700 сомго жыштык эмес роутер келбейт. Даяр провайдер сизге интернетке барып 1000 сом төлөсөңүз, роутер аркылуу сиз береки телефонго таратуу үчүн роутер сатып ала албайсыз, ал да 1,5 сом турат. Башка өлкөлөрдө жыштыктарды тендер аркылуу бир нече миллиондон баштап сатышат. Биздеги жыштык чуусу боюнча орто кызматтагы бир адамды жоопкерчиликке тартып, ал эми чындыгы коррупцияга малынгандар четте калат. Өкмөт башчыны КТ Мобайл боюнча жоопко тартса да болорун билдиришет. Өкмөт башчынын аралаштырбай, ал билбей калып жең ичинен сатып эле турган нерсе эмес бул. Анын үстүнө ошол УКМК менен
башкы прокурордун башка бардык министрликтер, бардык мамлекеттик органдар, бардык окат, ошонун баарысы өкмөттүн астында. Демек өкмөт башынын тиешеси жок деген кезде деле кабар болуш керек эле. Өкмөт башчынын аты аталган окуя боюнча 2019 жылдын 26 июнунда Жогорку Кеңештин токтому чыккан. Аталган токтомдо КТМА Байыл чуусу боюнча түзүлгөн убактылуу депутаттык комиссиянын ишинин жыйынтыгы боюнча башкы прокуратурага тапшырмалар берилген. Эл өкүлү Эрскелди Момбеков аталган иштердин аткарылуусуна кызыкты. Эсептөө палатасына дагы токтом менен дайындалган, ал эсептөө палатасына жыйынтыгы чыга элек. Ошол негизинде бүгүнгө чейин бул созулуп келатат. Анын жыйынтыгы чыкса бардыгы боюнча биз тергөө органы тарабынан тийиштүү юридикалык алып баа берилет бардыгына. Сизден да толук маалымат жок экен. Дагы бир сыйра карап чыгыңыз ошол токтомду. Ал жерде аябай жакшы анын корутунду бар. Корутундуна карап чыксаңыз, бүгүнкү күндө КТМА Байыл банкрот. 345 миллион сом акча бөлүнгөн виртуалдык уюлдук аппараттар 1,5 жылда иштейт деген иштебей калды. Орусча айтканда 345 миллион сом ветерге, кыргызча айтканда бекерге чачылды. Бюджеттин акчасы максатсыз пайдаланды, бирок иш козголгон жок. 1,5 жыл өттү. Элдин бүйрүн кызыткан коррупциялык иштерди депутаттардын көтөрүп чыкканы жакшы, бирок депутаттар аягына чейин күрөшпөй, аталган окуяларды саясий упай топтоо үчүн да колдонуп жатышат дешет. Булар бир нерсени көтөрүп чыгыш болот дагы, анан кандайдыр бир саясий упай топтойт, анан унутулуп калат. Көбүнчө бул нерсе ушундай бир оюнчукка окшоп калды. Жалпы эле ошондуктан парламенттин дагы аброю кетип, элдин бир бүйрүн кыздат, анан ошол нерсенин аягына чыгыш керек. Эске салсак, жыштык боюнча чыр азыр эле чыга калган жок. 2018 жылы О байланыш операторуна, 2016 жылы 900 МГц диапазонундагы радио жыштык 1000 сомго эле сатылып кеткен. Маалыматтык технологиялары жана байланыш комитетинин ошол кездеги жетекчилиги муну 2016 жылы аукцион деген түшүнүк болбогону үчүн текейден арзан сатылганын жүйө келтирген. Ал эми азыркы окуя боюнча коомчулук өкмөт башчынын катышы жок болсо, коррупцияга малынбаганын далилдесин деген талапты коюшууда. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.